Кыргызстан менен Азербайжандын достук сейилбагы быйыл июль айларында бүткөнү турат. Бишкек мэриясы парк үчүн 5,5 гектар жер бөлүп берген. Сейилбактын долбоорун жана каржысын толугу менен Азербайжан өлкөсү мойнуна алган. Бүгүнкү күндө курулуш иштеринин 60% бүткөрүлдү. Биздин паркыбыз да негизги 13 фонтан болот. Эң чоңу 28 метр. Ошондон ушундай кичинерип кетет. Бул паркыбызда бардык шарттар түзүлгөн. Жанагы адамдар улгайган адамдар эс алууга, бул жерде күн ысык болгондо ошол суу чачырап серион кылууга шартталган. Кыргызстан менен Азербайжандын достук сейилбагы бардык калаа тургундары үчүн ыңгайлуу болуп эсептелет. Ал эми анын жанында балалык паркы бөбөктөр үчүн салынууда. Быйыл курулуш иштеринин биринчи этабы аяктаганы турат. Эмдиги жылкы экинчи этабында оюн зоок аттракциондору, эс алуу зонасы, амфитеатр, декоративдүү бактар, фонтан, ажаткана, аллеялар курулмакчы. Бул сейилбак 10,22 гектарды ээлейт. Азыркы тапта бүт бардык инженердик коммуникациялардын бардыгы тең түзүлүп, курулуп бүткөн. Геодезиялык катмар, ошондой эле контур рельефтердин баары чыгып, жер боюнча ошо земляные работы деп коет, ошол жумуштардын бардыгы 100% аткарылып бүттү. Бишкек шаарынын түштүк бөлүгүндө Ынтымак 2 сейилбагынын курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Бул парктын өзгөчөлүгү 700 кишиге ылайыкталган амфитеатр, жарыктар менен кооздолгон бассейн жана фонтандардын болушу жана ошондой эле башка парктар менен байланышып турган веложол салынмакчы. Бардык иш чара болгондо эле биздин центральный борбордук аянтчабызды жаап, башка элдерге тоскоолдук кылынчы ошол иш чаранын баары мындан ары бул паркыбыз ачылгандан кийин ушул жерде өтөт. Бул жерде ошол амфитеатр эң негизгиси, чоң амфитеатр бар. Ушул жерде толугу менен жанагы аянтчада өтө турган концерттер, жөө адам чуркай турган иш чаранын баары ушул шаарыбыздын түштүк тарабында парктарда өтөт. Ал эми ден соолук сейилбагы ат айтып тургандай жарандардын ден соолугуна кам көрүү үчүн бардык шарты камтылган жай болмокчу. Бул жерде футбол аянтчасы, баскетбол ойноочу жайлар болот. Андан сырткары велотрек, машыгуу жабдыктары, скейтдром салынат. Ден соолук сейилбагынын жалпы аянты 10 гектардан ашык. Жогору жагында көлгө түшүүгө ыңгайлуу жай, терраса жана эс алуучу тынчтык зонасы болот. Ден соолук паркында Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасы 3 түрлүү жумуш аттарды аткарып жүрөт. Эң биринчиси бул жер түздөөсү. Анткени эң биринчи негизгиси бул жер биз өйдөкү зонада жайгашкандыгы үчүн бул жердин топурагы башкача. Анткени топурагы таштуу жер. Таштуу жер дегенибиз эмне? Суу токтобойт. Суу токтобогон үчүн биз деген башка бир методдорду колдонуп келдик. Анткени чоподон салып туруп, чоподун үстүнөн анан кара топуракты салабыз. Быйылкы жылга карата Бишкек мэриясы тарабынан жалпы аянты 66 гектардан ашык жерге 8 парк куруу пландалган. Бир сейилбактын курулушу бүтүп жакында ачылды. Калган парктардын курулуш иштери күзгө дейине созулуп, пайдаланууга берилет. Канат Жолочиев, Эмил Таалайбек уулу, Пирамида.